Jalalabad oblasты боюнча салыштырмалуу Jalalabad шаарында абал курчураак. Адамдардын көптүгүнөн таксилердин да агымы көп. Деген менен алардын көпчүлүгү санитардык эрежелерге кайдыгер болууда. Jalalabad шаарындагы такси кызматтары жүргүнчүлөрдү кандай тартипте тейлеп жатат? Тагыраагы санитардык эрежелерге кандай кароодо? Биз текшерип көрүү максатында азыр бир нече таксилерге чалып көрмөкчүбүз. Аларга биз бет капсыз тагыраагы санитардык эрежелерди сакталган тартипте чыгып көрмөкчүбүз. Алло, саламатсыздарбы? Бизге 7-чи каналга такси өтүп койсуздарбы? Аларды негизи талап кылышыңар керек да сиздер. Оо, масканы салмаган. Кандай? Салмаган деп маскасыз. Машина ачып атканда айтпадыңарбы сиздер? Жетип эле калдык да биз дареги өзгө. Кардарларыңыздар эрежелерди сактап эле отурат алат сиздерге. Оо. Биз сактаган жокпуз да. Жаатек деген айтпашпы? Жок, маскабыз жок. А, маска боюнча эми анык баягындай жок да, мындайт. А, талап, бирөө жарым штраф салып алат экен, элдер кылып айтты аны. Сиздер талап кылышыңар керек да кардарлардан. Машина алдыга жок дегенде 50дөн ашык адам отурса керек. Оо. Силерге маскасыз отургандарга эч кандай талабыңар жок экен да, э? Жок, талап болбойт. Эреже сактабай эле отурса боло берет экен да санитардык эрежелерди. Эми аны баягы тийиштүү органдар токтотуп туруп текшерсе болсо жакшы болот эле. Аларга силер жардам беришиңер керек да. Туура. Мына ушундай айдоочуларга жумуш берген Jalalabad шаарында 6 такси кызматы бар. Алардын бири Тулпар такси, күнүнө 60дан ашуун буйрутманы ишке чыгарууда. Анын баары эрежелерди сактап иш алып барууда, дейт администратору. Эгер терс учурлар катталса, айдоочуну линияга чыгарбай коюу жазасы бар. Негизи биз мына даже жазылып турат, мына өзүңөр окуп атасы бар. Ушул талаптарды сурашат. Эметиш керек клиенттерден. Өздөрүндө да болуш керек ошо. Өз, бирок буга чейин көп жолу текшердик, өзүбүз деле сынап, текшерип, заказ кылып, маркет берип. Биздин талапка туура келип кылып, эми дагы буйурса дагы бир текшерип чыгабыз анда сөзсүз. Жергиликтүү бийлик бул багытта күн сайын рейдтерди уюштурат. Анда санитардык эрежелердин сакталышы боюнча айдоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүшөт. Акыркы кырдаалдардан улам көзөмөл дагы да күчөтүлмөкчү. Коомдук транспорттордо күн сайын 3-4 жолдон дезинфекциядан өтүп атат. Ар 2-3 рейс барып шаарды айланып келгенден кийин алардын ошол залалсыздандыруу иштери жүрүп турат. Жана ошондой эле айдоочулар өздөрү дагы антисептикалык каражаттарды колдонуп, маскаларды тагынып, жүргүнчүлөрдөн дагы ошол нерселерди талап кылуу менен иш алып барышууда. Такси кызматындагы айдоочулардын эреже сактабай иштеп жатканын санэпид көзөмөл борбору да моюнга алууда. Талапты аткарбаган айдоочуларга буга чейин эскертүүлөр гана берилип келинген. Абалдын курчушунан улам эрежеге кайдыгер айдоочуларга алдыда айып пулдар салынмакчы. Бул жерде айтылганда ал айтат, ал андай мага чыкпаса башкасына чыгышы мүмкүн депчи. Ал негизи жумушу ошол иш болгондуктан, жанагы адамдар жеткирип болгондуктан, демек ал өзүнө зыян болуп калышы мүмкүн деп ал ошол талапты аткарбай атат да. Макса деп эле бирок эреже сактабай алса боло берет экен анда кардарды. Алышы болбойт эле чындыгындачы, айтып атпайбызбы, алган болбойт. Бирок ал өзүнүн жанагы кызыкчылыгы үчүн, пайда табыш үчүн ал ошол талапты аткарбай атат, өзүнүн эмеси үчүнчү. Аткарбаган айдоочулар аскерден кандай чара көрүлөт? Эгерде биз аларга эскертүү беребиз чындыгында. Эскертүү бергенден кийин эгерде ошол талапты дагы да аткарбаса демек ал биз таксисти айып пул гана сала алабыз. Башка бир эми мындай аны жана иштен четтетип коюу же бир эме чаралар колдонулат, бир гана айып пул менен гана чектеле алабыз. Белгилей кетсек, Jalalabad облусунда ушул күнгө чейин COVID-19 илдетинин 501 учуру катталды. Облус боюнча салыштырмалуу Jalalabad шаарында абал курч, анткени шаардын өзүндө 150 учур орун алган. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Jalalabad облусу.